Бизде темабыз үчүнчү группага келип калдык. Бул тыюу салуучу жол белгилери. Булардын формасы үч бурчтук, чети кызыл менен белгиленип койгон. Бунун өзү негизинде сөз айтышы, кээ бир транспорт каражаттарында ошол жолго жүргөнгө тыюу салуучу жол белгилери бар. Андан тышкары машинеге кээ бир жерлерге чектөө киргизип койгон жерлери бар. Мисалы үчүн, ушул белгилердин ичине карасак, мисалы үчүн, мына 3.20 деген белгибиз бар. Бул жерге чектөө киргизип коюп аткан жер болуп калды, сиз озуп өткөнгө тыюу салып коюп аткан жери. Андан тышкары, азыр мен сиздерге айта турган болсок, биз бул белгиге келген элек. Бизде 3.26 деген белгибиз бар. Бул тыюу салуучу жол белгисине кирет, сигнал бергенге тыюу салып койгон жери. Бул белгини көбүнчө больницалардын алдында, детсад жана мектеп окуу жайларынын алдына коюп, айдоочуга тыюу салып коюп аткан, сигнал бергенге тыюу салып аткан. Анын үстүнө бул жерде айтылган жери бар: эгер алдыңыздан кокустан башка транспорт каражаттары чыгып калса же адам жүгүрүп өтө турган болсо, сигнал бергенге сизге мүмкүнчүлүк берет. Мындай именно бул ушул белгиге транспорт каражаттары же, мындайча айтканда, элдер колдонуучу транспорт каражаттары токтоп, адам чыгарып, жүргөнгө, кеткенге. Бирок башка транспорттор ал жерде токтогонго тыюу салып коюп аткан жери. 3.28 деген белгибиз бар. Бул токтотуп койгонго тыюу салып коюп атат. Бирок бул белгини ала турган болсок, эгерде ушул белгиге туш келип калсаңыздар, сиздерге уруксат берилет, сиздерге уруксат берилет бул жерде 5 мүнөткө чейин адам чыгарып түшүргөнгө жана жүктү чыгарып, кайра жүктөп кеткенге уруксат берилет. 3.29 деген белгибиз бар. Бул белгибиз биздин тыюу салып коюп атат: күндүн же эмесе айдын так күндөрү ушул жерге машинени токтотконго тыюу салып коет. Күндүн же эмесе айдын так күндөрү машинени токтотуп койгонго тыюу салып коюп аткан жери. Мисалы, ала турган болсок, бири, үчү, беши, жетиси, ошого окшогон так күндөрү машинени бул жерге токтотконго тыюу салып койгон жери болуп калды. 3.30 деген белгиси бар. Бул белгиси айдын жуп күндөрү машина токтотконго тыюу салып коюп атат. Бирок именно ушул белгини көргөндөн кийин, значит, так күндөрү машинени кеңири токтотуп койсоңуздар болот, бирок жуп күндөрү машинени токтотконго тыюу салып койгон жери. Бул жерде 3.29убузда күндүн так күндөрү боло турган болсо, значит, жуп күндөрү машинени токтотсоңуздар болот. А 3.30да, наоборот, жуп күндөрү машина токтотконго тыюу салынат, бирок так күндөрү машина токтотсоңуздар болот.